18 майда Кыргыз өкмөтү жана Дүйнөлүк банк тарабынан каржыланган Айристин айылды инвестициялоо 3 долбоору Чүй облусунун Ысык Ата районуна караштуу Туз айыл аймагына бир таштанды чыгаруучу унаа жана бир жүктөгүч трактор тапшырды. Иш-чарага жергиликтүү бийликтин Айристин демилгелүү топтун өкүлдөрү катышты. Жалпы айылдык инвестициялык долбоор 4 облусунун бүт айыл аймактарында ишин алып барат 2015 жылдан баштап. Азыркы убакта биз аябай кубанычтабыз. Туз айыл аймагындагы долбоор ийгиликтүү бүтүп, коомчулуктун максаттары ишке ашып атат. Биз ишеничте турабыз. Бул атайын техника эл үчүн жакшы кызмат кылып берет. Кийинки ийгиликтерди каалайбыз. Буйруса долбоордун алкагында иш алдыга жүрүшкөнгө биз дайыма турабыз. Ар эл кызматында. Туз айыл аймагына 4 айыл карайт. Калдыктарды чыгаруу жергиликтүүлөр үчүн курч экологиялык өйгөлөрдүн бири болгон. Өзгөчө 4 айылдын тегерек четине мыйзамсыз пайда болгон таштанды төгүүчү жайлар экологияга зыян тегизип, аймакты булгап келген. Долбоор COVID-19 пандемиясына байланыштуу артыкчылыктарды кайра карап чыгууга мүмкүнчүлүк берген. Ал эми 2020 жылы аталган аймактын жетекчилери тарабынан Айристин онлайн платформасына атайын техника үчүн добуш беришкен. Буга чейин чын айтып кетсе мусор ташыган машинебиз да жок болчу, мусор дагы ташый элек болчубуз, утилизация да кыла элек болчубуз. Бирок ошол 4 айыл жайгашкан, анын ичинен 4000ден ашык киши жашайт. Бүгүнкү күндө ошонун алкагында биз муниципалдык предприятие түзөлүп атабыз. Муниципалдык предприятие ошол ЖКХ багытында иш алып барат. Ошол таза суу боюнча дагы анан таштандыларды чыгара турган багыт боюнча. Техниканын жалпы суммасы 9 миллион 851 миң сомду түзгөн. Анын ичинен 6 миллион 63 750 сомду донордун салымы болсо, ал эми жергиликтүү коомчулуктун салымы 3 миллион 787 миң 250 сомду түздү. Жанара Эсенова, Асылбек Курманалиев, Санжар Жылдышбек уулу, СТВ.